Кыргызстандын жаш футболчуларынан түзүлгөн курама команда аныкталды. Турциядагы тандоо турунан соң машыктыруучулар Пакистанда өтө турган Азия оюндарында Кыргызстандын намысын кайсы спортчу коргоорун так аныктайт. Ал эми футбол боюнча курама команданын башкы машыктыруучусу Мирлан Эшеновго болсо ишеним чоң. Башка машыктыруучу көптөгөн кыйынчылыктарга карабай жеңишке болгон аракеттерди жумшайбыз дейт. Биздин максатыбыз ушул 5 группабызда биринчи место алуу, анан финальный часка өтүш керек деп биз өзүбүзгө задача коюп атабыз. Биздин федерация коюуда. Пакистанга алып аткан бул молодежный деп коет. Бул 22 жашка чейин. Бирок финальный часка өтүп биринчи, экинчи, үчүнчү место алса команда, ошо команда автоматически Олимпийские игры деп коет. Бразилияда өткөн Олимпийские игры ошо жака өтүп кетиши мүмкүн. 9 мартка чейин Кыргызстандын курама командасы тандоо туруна Бишкек шаарында даярданат. Андан соң жаш спортчулар Турцияда да машыгары белгилүү болду. Ошондой эле Мирлан Эшенов жетектеген тайпа 23 марттан 31 мартка чейин Пакистанда боло турган Азия чемпионатында атаандаштары менен беттешет. Я думаю, не зря нас собрали за месяц, я думаю, все наладится. Санкт-Петербург шаарында биздин тайпа чынында кыйынделген команданы жеңди. Ошондуктан бул мелдеште да жеңебиз деген үмүттөбүз. Эреже боюнча Азия оюндарына катыша турган спортчунун жашы 22 өйдө болбосу кажет. Ошондой эле алдыдагы оюндарга Кыргызстандын атынан 6 футбол курама командасы катышаарын кошумчалай кетели. Жаркын Айрыкова, Өсөн Көлбаев, Эсен Турабыкеев, Коомдук, 1-канал.